Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатыкка чыгып жаткан дагы бир чакан тамды тартып берейин. Дареги мына ушул мен турган Токтогул көчө. Ушул светофор Чыңгыз Айтматов көчөсү. Чыңгыз Айтматов менен Токтогул көчөсүнө кайрылганда эле түштүк тарапка, оң жак бетте мынакей бешинчи там. Чоң жолго да жакын, көчөсү асфальт, мектепке, мечитке, баардык жагына да жакын. Инфраструктурасына мен силерге маалымат бердим. Анда эмесе үйдүн ичинен маалыматтарды берейин, видеодон алыстабай туруңуздар. Мына сырты ушундай текстура чачылган. Огород жагында дагы короо, сарайлар бар, аны да мен силерге тартып көргөзүп берем. Биринчи үйдүн ичинен баштайлы. Бисмилла. Киргенде эле прихожка, түз киргенде кухнясы. Мына ушул кухня гарнитурду калтырабыз деп атат. Дубалы жидкий обой тартылган, топкасы от менен дагы, ток менен дагы жылыйт. Андан кийин эле топкадан дагы сол жака ушундай санузелге кирет. Душ, туалет, душевой кабина, мынакей көрүп атасыздар, баардык шарттардын баары бар. Прихожкадан оңго киргенде бул жерде чакан коридор, солго бир балдардын бөлмөсү, спальный бөлмө. Түз кире турган болсок, бул жагында зал. Мына потолоктор жасалган, натяжной потолок тартылып, дубалдары обой жабыштырылган. Залдан түз кире турган болсо, бул жагында дагы бир бөлмө бар. Бул жактын да потолоктору жасалган, дубалдарына обой жабыштырылган. Видеодон алыстабай туруңдар, мен силерге азыр короо сарайларын дагы бир тартып көргөзүп коеюн. Банясы да бар экен, мынакей банясы, склады, коросу чөп жыйгыч сеновалы менен. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, видео лайк басып коюңуздар. Баасын 37 000 доллар сурап жатат. Өзүңүздөр дагы чалып соодалашып көрөсүздөр, вариантыңыздарды дагы сунуштап көрөсүздөр. Видеону бөлүшкөндү унутпаңыздар.